Erkekler azır karantinga baylanıştuğu üyde oturuşat. Energiya korovogonuna u aytır küçün başkasatan çıkarıp jatışat. Baldarga katuu aytıp, ayaldarın işine girişip, erkek kişinin sırtta jürgen ele jakşeken, uşul boyunca bir geneş aytıp ketalasıpı deyit. Эми жерындагы жер үйдө болгондорго огородду кайра-кайра казып, кайра-кайра казып, көмүп кайра казып, ошентип сырдап, кайра сырдап, ошентип убакыт өткөрсө болот, бирок деген этаж үйдө жашагандар чындап кыйын болот экен. Мен буларга намаз окуганды, Куран жаттаганды, китеп окуганды осуят кылат элем. Чындыгында ошол балдарга каттуу айтып кетпеш керек. Бул балдар менен кайра жакын болуп, алардын мындай бир атага болгон, энеге болгон мээримин ойгото турган Кудайдын берген мүмкүнчүлүгү. Балким ушуну менен жакшы жолго түшүп кетебиз. Болбосо атене балдарынан коркуп калган, балдар атенен тааныбай калган убакыт келип калганбыз да. Ошондуктан аялдардын ишине да киришкен туура эмес, урматтуу бир туугандар. Үйлөрдү эми ремонт кыл десең барып кырса сатып келген кадар дүкөн жок. Ошондуктан эмне кылыш керек? Китеп окугула, коңшудан китеп сурагыла, интернетте китеп деген көбөйбөй. Келгиле мына кар заманда окуйлук бардыгыбыз, келгиле маркумдар үнүнө окуйлук, келгелде окуйлук, сынган кылычта окуйлук, айтматовто окуйлук, Куран Каримдин котормолорун окуйлук. Урматтуу бир туугандар, маанилеринин Дил Азык басма менен чыккан керемет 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 китептер бар, ошону окуйлук. Ана мунугу интернетте насат медиада тахави акыйдасы боюнча 84 сааттык сабагыбыз бар. Мына ошону уксаңыз жакшы болот иншаалла. Анан аялдарга антип каттуу айтпагыла, киришпегиле. Карыган аялдардын колун карайбыз баарыбыз. Ошондуктан келгиле азыр ошолордун көңүлүн көтөрүүгө аракет кылалык. Үйдө эркек динди карманыш керек. Эгер шарияатты кармана турган болсо, аял ошонун көлөкөсү, аял да карманат. Эгер эркек карманбай туруп, аялдан талап кыла берсе, анда толук болбой калышы мүмкүн. Ошон үчүн келиндердин жакшы болгонунан мурда, урматтуу бир тууганым, өзүңүздүн балаңыздын, үкөңүздүн жакшы болуш, диндар болушуна сөзсүз түрдө маани беришиңиз керек. Азыр эркектер майдаланып кетти. Эркектер аялдан төмөн түшүп кетти. Аял менен айтышып аткан эркек, аял менен урушуп аткан эркек, айтышпаш керек, урушпаш керек. Аялга ачуусу келет, кайра жазылат. Аял ачуусу келгенде аялды касал бир нече сүйлөп алса, ошо сөздү кармап алып, сен минтип айткансың деп 10 жыл документ кылып аялын коркуткан эркектер бар. Бул харам болбойт. Аял айта берет, кайра кайта берет. Аял ушундай жан. Ал назик жан. Аялдын бир кат айтып алган сөз үчүн аны өмүр бою кысмак алган бул эркекке туура келбейт. Аял жылуу сөздөн жаралган, ушул кабырганган жаралган, ошого сүйлөп, көңүлүн көтөрүп пайдалана бериш керек болду. Аялды эркек кылам деп кыйнап, аны эмне эркек болбойт ал? Ал аял бойдон калат өмүр бою. Ошон үчүн аял эмне минтип айткансың башка дебеш керек. Аялга тарынбаш дагы керек. Тарынбаш керек аялга. Идеалдуу аял дегенге кандай аялдар керек? Эгер күйөө аялын кемсинте берсе эмне кылуу керек? Эркек аялдын айтканын кылса аялга баш ийген болуп калабы? Үй бүлөдө бир бирин өчөшкөн, айыбын санап турган туурабы? Бирөөнүн үстүнө мыскылдап жаныбарларын атын коюп күлгөн жазасы жокпу? Только аялдын эле катасын таап турган күйөөгө кандай мамиледе болушту сунуш кылат элеңиз дейт. Эми мен акылдуу болгонду, эстүү болгонду каалайт элем ар бир жаранга. Кээ бир адамдарда намыс, айрият деген болбойт, алар уялбайт. Анан кээ бир адамдар уялат, уялчаак болот. Уялчаактык бул жакшы касиет. Эми идеалдуу эркек деген кандай? Идеалдуу адам өзү болбойт толук, бирок идеалдуу болгонго аракет болот. Ошол пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашаганга аракет кылыш керек. Анан кээ бир учурда ошол мындай бир бизде мыйзам катуу, ошондой эле тартип бар. Ошондон кээ бир аялдар ашыкча пайдаланып уялбайт, алар ошол эркектерди мындай бир кордогонго, тебелегенге аракет кылгандар бар. Кээ бирлер бар, мыйзам иштебеген жерде аялдарды кордоп жибергендер бар. Кээ бир жерде бар, ошол мыйзам жок жерде аялдар эркектерди матриархат болгон айтор. Бул баардыгын бирдей деп айтканга болбойт да, кандай болгон күндө дагы эмне, урматтуу бир туугандар, ошол эстүү болуш керек. Ар бир адам ушул кылган ишиме уялып калбайм деген сөздү ойлош керек болот. Албетте бирөөнүн үстүнө мыскылдап жаныбар атын коюп күлгөн бул деген арам, жакшы эмес. Аялдын эле катасын таап турган күйөө. Кээ бир аялдар бар, ошол мындай үйрөтө турган болсо, анткени эркек үйрөтүү милдети аялга, эркек адеп берүү милдети аялга, мындайгы тигиндей кыл деп, анан ошону үйрөткөндүн баарын катасын таап атат деп аны тетири бурган туура эмес. Бирок колунан келгенин кылып атса деле болбой эле катасын таап аткан, кылдан кыйкым издей берген, бул жакшы эмес маселе.
Анан бири-бирине өчөшүп айыбын санап турган бул жакшы эмес. Албетте, ар ким өзүн акылды көрсөтө берет, бирок кандай болгон күндө дагы кээ бир нерсени укмаксан, билмексен, көрмөксөн болуп калса, жашоо өзүнүгүнө түшүп кете берет. Эркектин үй бүлөсүнө болгон милдеттери жөнүндө. Аялдын актысы. Күйөөм өзүн аябай жакшы көрөт, өзүнүн машинесинен аябайт. Оорусам көңүл бурбайт, кийим алып бербейт. Анан башкаларга суктанат. Мен үйдө балдарым менен иштебеймин. Bir akılman aytıptır, sulu ayal yok deyit. Sulu emes ayal yok, ayalların bardığı sulu deyit. Bolgonun sululuğuna kam körülmeye kalgangan ayallar olup deyit de. Ayalların var sulu kılıp çaratkan. Güyesi atır samını alıp vermese, şampuanı alıp vermese, tüzük giyim alıp vermese, ayalın karabasa, ayal sulu emes olup kalat da. Her bir ayal tabiatından sulu. Bolgonun finansiyel olayına bolmaya kalgangan ayallar bardığı aytışat da. O şey onun için ayallarga kam görüş gerek. Erkektin akısı, milleti, ayaldın akısı, ayaldı giyim geçek menen, tamak aş menen kamsız kılış gerek bolot. Oşol ayaldı algandan giyin, oşol ayaldın gömülün kötörüş gerek bolot. Anı kanattuğdan sakta, paktırbay, tuşuktuğa çoktuğa karaş gerek bolot. Anın gömülün östürüş gerek bolot. Peygamber aleyhisselam bir günü canağı saldatlar kılıç çavuş oynuyor şu adlıyla. Yani Ayşe'nin evi görgüsü geldi değil mi? Görüt, adam görgüsü gerek. Anan gelip de Peygamberlik arkasına durup durup anan uşul yerden başımı çıkarıp alıp gördüm deyip de. Peygamberlik dayanıp alganda uşul yerden başını çıkarıp alıp karab oturdu. Görüp anan Peygamber kaçan men çarçap görüp kalganda anan Peygamber getti deyip. Bol bozum işi var ile bir ayalım görüp alsın deyip. Anan gede Peygamber ayalı görüp çarşat ile çurkap. Başında işini yaşırak kez darı kırak alayım ozup getirtilem deyip. Anan giyin kişinin et paylayıp kalan da ben kalıp kalın Peygamber ozup gettiler Peygamber birge bir oldu deyip tamaşalık aytat bolçu deyip de. Oşun için ayaldarga mani veriş gerek bulut. Özüne kan tip karasan ayaldar koşunday karaş gerek bulut. Özün cegende cedir, özün içkende içir urmattı bir tuğganım. Özüne cana baytink aldın bana da baytink alıp ver degen söz. Gönlün aldın bana da gönlün alıp ver degen söz. Al seni kara oltırat. Oşun için sana baylanan kıyamata cennaka cevap veresin.